Жаштыктын деми жаландаган отту дагы, эшиктеги суукту да карабайт экен. Жаштык бул жанчып турган бир темирди дагы талкалай турган, Жаштыктын өзү сулуу эмеспи? Анын сыңарында бизге дагы мына ушул жаштыктын сулуулугун пайдаланып, айтор азыркы учурда айымдардын деги эле ушул кыздардын жүрөгүнөн түнөк тапкан биздин ырчы мырзаларыбыз келип отурат. Конокко кандай кылабы? Тааныштырабы? Ооба, сөзсүз түрдө тааныштыралы. Биздин азыр жаңыдан ушул ырларды угуп, бул кимдин үнү болду экен деп аткан биздин кыздарыбыз болсо жакыныраак келгиле. Түздөн-түз сиздер азыр ошол инсандарды көрөсүздөр, Чынында жаш дебей, кары дебей, мына ушул ыр сүйгөн инсандардын жүрөгүндө жашап жаткан. Азыркы соцсет тармактарында, мисалы ушул социалдык тармактарда биздин бардык көрөрмандар өздөрүнө тарта алган биздин ырчы мырзаларды дароо тааныштырайын. Сүйүнтбеков Нарын жана ошондой эле Таалайбеков Бекболу. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Кош келипсиздер. Кутматаңыздар менен. Бирге болсун. Деги эле биздин улуу муундагыларга кутманды тоңду кандай тососуңар? Кутман таң деген сиздерге кандай десе, баягы эртең менен эрте туруп, шүгүрчүлүк айтуу деп эми сиздер жаштык эми баягы күйүп турган отсуңар да. Таңды кандай тососуңар? Дароо баягы куштук менен баштайсыңарбы? Мен болсо туруп эле ошо жуунуп тазаланып эле сабакка кеткенге шашылам. Бул болсо ошо туруп ошо өзүнүн жумуштарын кылып, өзү жөнүндө өзүнүн аркасынан өзү иштеп аракет кылат. Демек сен азыр окуу учурундасың, окуп жаткан мейли. Азыр ошол окуу үйүндө атабыз. Жакшы. Ошо биз эрте турган эле аракет кылып атабыз, жашоодочу. Ошо 9-10го чейин туруп калсак керек. Эң сонунан кандай десем, сырттагы суук кандай таасир берип атат сиздерге? Жүрөк жылуу болуп атат. Сырттагы суук жакшы эле бу. Өтө деле суук эмес азыр. Чилдеде көрөбүз да анда. Чилдеде иришибиз да. Жакшы. Биздин азыр жогоруда айтып болду, кесиптешибиз соцсет тармактарда силердин чыгармаңар угуп кетип, ошол чыгарманы айтып кетели. Азыр баягы таанышмак болсо керек. Кайсыл чыгарма болду экен, ким аткарып атат деп баягы тааный албай тургандар болсо, алардын өзүң жооп берет окшойсуң азыр ушул топтон. Мен аз бүт тааныйт деп айта албайм. Көпчүлүгү Арузатын чыгармасынан тааныйт. Ошол Элмирбек Иманалиев агабыздын Арузатын деген чыгармасын кавер вариант кылып аткарып чыккан. Ошондон улам бир аз таанылса керек. Андан кийин Алтынай менен. Андан кийин Алтынай эже менен Сыймык Бешекеев агабыздын Тунук сүйүү деген, Ак сүйүү деген аткардык. YouTube'да да жакшы көрүүчү топтор ушул. Негизи биз андай кетет деп деле ойлогон эмеспиз. Биз жөн эле эрте кечинде жазып анан ошо бизге жардам болгон ошо Нурила деген Нурлан Айсыпбай келерибиз ошо TikTok'уна киргизип коюп, ошодон ары уланып кетти да. Ошодон көп көрүүчү болуп. Себеби азыр баягы жаштардын тилинде, жаштардын баягы телефон баракчаларында ар бир видео тартып, ошол видеонун аркагында музыканы коштогон, ошол сиздердин ырларды кетирип жатат да. Ошол себептен баягы бир аз өзүнүн деңгээлин өйдө көтөрүп жаткан учуру. Андыктан негизи эле чыгармачылыкка катышуу, чыгармачылыкка аралашуу деги эле күч болуп атса керек азыр, Ушу Алтынай эже менен жана Арзатын ырдап чыкканда бир аз менде кызыгуу пайда болду да. Ага чейин мурда үмүт жок болчу да. Андан мурун 2 жыл ырдады, каверлерди ырдап. Чыга албай, эч ким эмете албай эле жүрдүк анан. Азыр Кудай ашур бир аз элдер колдоп колдоо көрсөтүп атышат. Эң сонунан ушу Арузатын деп калдык. Келиңиз анда ушул Арузатындан балким бизди көрүп жаткандар качан ырдатат деп аткан болуш керек. Ырдай эле Арузатындан андан соң Редин жетпедим. маектешели. Бекбол дайыма гитарасын колуна алып, нарынды коштоп жүрөт. Элмирбек Иманалиев агабыз токтолдук. Арузатын деген чыгармасын аткарып берели. Аябай жаш чыгарма. Арузатым ай чырагым аппагым, сени көрүп мен тазара баштадым. Карегиңде жүргөн экен катылып, ай качанкы бир мен жоготкон асманым. Карайлаган көңүлүмө нуру толу, кайрадан бир төгүлөйүн өр болуп,
Кайран жаштык өткөнчө кайрылбаска кеткенче кагылайын ару затым айланайын мага бир жолу тагдыр мени каалагандай калчадың акың болсоң алып бүтчү чарчадым жаштык узап кетелекте бир жолу ай жашым берчи жашылыңдай арчаным ай карайлаган көңүлүмө нур толуу кайрадан бир төгүлөйүн өр болуп кайран жаштык өткөнчө кайрылбаска кеткенче кагылайын айланайын ару затым мага бир жолу кагылайын айланайын ару затым мага бир жолу деп болсун. Ару затыңыз жолуктубу анан? Ару зат пока жолуга эле окшойт. Жүрөт. Аман болсун. Негизи ушундай чыгармаларды ырдоодо деки эле ырчынын баягы ички жан дүйнөсүнөн чыккан ыр биз айтабыз го жүрөктөн жүрөккө жетет депчи. Анан негизи өзүңдүн ыр таандоодо ырга баягы ыктооң кайсыл багытка кирет көбүнчөсү? Шаңдуу ыр, ушу шаңдуу ырды деле ырдасам болот, бирок өзүм бираз канаттана албайм дагы. Ушундай жайларды, жашоо жөнүндөгүлөрдү, ата эне жөнүндөгүлөргө басым жасайм көбүнчөчү. Шаңдуу эми тойлордо ырдаса болот, билинбей калат да, бирок өзүм канаттана албайм. Көбүнчө баягы ойлуу ырларга. Сиздин баягы жүрөгүңүзгө жакын ырлар мына ушундай адамды ойго сала турган, адамды бир ойдун түпкүрүнө жетелеп бара турган ырлар. Ошондой деп атат. Жакшы экен. Ушул чыгармачылыкка келип калуунун себеби эмнеде болду? Чыгармачылыкка келип калган себебим ошол мен мурда 2-3 жыл мурун Instagram баракчама каверлерди ырдачумун. Кавер ырдап чыгарып жума сайын. Ошол жакта Токтогулда бирге иштешкен байкелерди айтып калчу, сен бул жакта жүрбө, шаарга барып аракет кыл депчи. Мен сенде үнүм болгондо мынтип коймокмун, антип коймокмун деп ошолдон улам ошо 1 жыл мурун шаарга келип аракетибизди баштаганбыз. Секинде. Кудайга шүгүр жакшы. Ошол менен аралашып келатабыз. Баягы жаныбыздагы байкелердин, адамдардын түрткүсү менен ошол чыгармачылыкты. Негизинен баягы музыкалык билим алган эмессиң? Музыкалык билим Токтогулда алгам бираз. Музыкальный школа бар бизде. Жаш балдардан. Ошол жакта 3-4 жыл окугам. Демек түшүнүк бар. Түшүнүк бар бираз. Эң сонун. Анан Бекбол, сиз дагы айтып калдыңыз, ушул журналистика тармагын окуп бүтүп, кайрадан чыгармачылыкка ушундай сиз дагы атайын баш багып, ушул тармакта окуп баштаптырсыз. Анан сизге эмне түрткү берди? Эмнеге журналист болгон жоксуз? Мен өтө аябай кыйын суроо берет экенсиздер. Журналистиканы мен таңдап аткан учурда эле, таңдагандан мурун эле мен ошо Анас университетине өткөм. Ошо эстрада, ошо ыр жагына, бирок кичине өзүмдүн личный ошо проблемаларым аркылуу ошо журналистикада окуп калдым. Бирок мен журналистикада окуганыма эч качан өкүнбөйм. Мен өзүмдүн оюмду тагыраак жеткире алам, өзүмдүн оюмду жакшы айта алам. Эч нерседен уялып, эч нерседен коркпойм. Көп сага калдым. Мисалга салсак, тартынып эме бербейм. Ар кимден тартынып, же болбосо ойду жеткире албай калып, ошондой менде андай кыйын сезимдер жок. Анан азыр музыкага азыр аранжировка жазып иштеп атам. Ошо досумдун аранжировкаларын жазып, ошо музыкага ошол жактан кичине буну колдоп, ар дайым ошо жакшы ырларын жазып берүүгө ар дайым даярмын. Музыка биз мурунтан эле ошо жүрөк жактырган нерсе окшойт. Ошол жакка баары бир тартып кетет экен да бул нерсе. Ошодон чыга албай эле жүрөбүз. Негизи өзүң ырдайсың. Өзүм ырдабайм деле. Өзүнчө баягы музыка жазасыз. Инструменттерди коштоп берип,
Жок, аранжировкасын полный ошо эмне болсо, ошо ырдын ичинде эмне болсо ошонун баарын мындай закадровый ичинде ошо кадрдын сыртындагы ошо музыка шөкөттөө менен экен, демек баягы чынында журналистикадагы алган сиздин ошол тилиңизге деп кам көргөн нерсе музыканын тилине өтүп кеткен турбайбы? Туура айтасыз. Инструменттен бул гитарадан башка да кандай инструменттерди ойнойсуз? Гитара фанода ойнойм, пианино, фортепиано. Азыр ошо сабак алып атам. Биринчи курста окуйм. Ошол аркылуу буюрса эми ошо жакшы инструменттер менен сиздердин алдыңыздарга ошо келип, башка инструменттер аркылуу дагы биз досум экөөбүз сиздерге ошо келип тура алам. Чыгармачылыктын чыйыр жолуна аттанып, белсенип, бир мыкты дем күч менен турган экенсиңер. Дагы бир чыгарманы сурап алайбы эле? Ошондой демдин аркасында. Апалар жөнүндө берет. Эң сонун. Ал Туткуч Багабыздын бир жакшы ыры бар. Алтын деп айтсам жаңылам, алтын бир буюм зат экен. Алтындан дагы эң кымбат айдай сулуу апакем депчи. Ошол Алуу Туткуч Багабыздын апакем деген чыгармасын аткарып берейин. Ай баракелде. Апалар бар болсун, Эстедим жаш чагымды, тил албай айтканымды, азабым далай тартып, ак басты чачтарымды. Кеттим мен билим самап, күттүм го жолум кара, кен жайып тасмалымды. Кеттим го билим самап, күттүм го жолум кара, кен жайып тасмалымды. Күйүттү эч билбеген, күн каалайм кеч кирбеген, арка бел атабыздын жоктугун сездирбеген. Ажалдан күч келсе да, аламды бүт берсе да, алмашпайм эч ким менен. Ajaldan güç gelse da, alamdı büt berse da, almaşpayım hiç kimmenin. Bayterik karanınız, bakıt kut camalınız, Kudaydan ömür dilep, kıyşaysam tayadınız, jaratkan ayan kılgan, paygambar bayan kılgan, beş şaytamanımız, jaratkan ayan kılgan, paygambar bayan kılgan, beş şaytamanımız. Апаларыбыз аман болсун. Айтканыңыз келсин. Балам деп кайдарган мерими кышты жайылган, ааламга бизди алып келген апалар үчүн жан курман деген. Апаларга сончо армал да. Чынында энелер булар бизди жарык дүйнөгө алып келгенден дагы бизди мисалы 9 ай курсагында көтөрсө өмүр бою жүрөгүндө көтөрүп жүрүп атат экен. Бул энелер үчүн биздин кылган канчалык түмөн түйүшүбүз болсо дагы анын сүтүн актай албайт экенбиз. Анын баарын өзүбүзгө алалы десек, мисалы сиздин ушул ооруган ооруңузду дагы бизге бериңизчи деп алалы десек дагы биздин ошол сүт актоонун чынында биз кичинекей эле бир пайызын баскан болот экенбиз. Энелерибиз бар болсун, анан ушул ырдан пайдаланып апаларга бир жакшы сиздерден каалоо тилек болсо. Эл астындагы баласын көрүп айткан сөздөрү сыймык болот эмеспи? Ушудан пайдаланып мен Алтын апама ушу салам жолдойм. Апам эч качан оорубасын, биздин акем экөөбүздүн жакшылыгыбызды ар дайым төрүбүздө көрүп, атам менен бирге биздин жакшылыгыбызга күбө болсун, эч качан оорубасын. Ошол эле биздин жакшы тилектерибиз. Баарыбыздын тилегибиз бир эле болушубуз керек. Ата-энебиз бактылуу болуп атса, бизди көрүп сыймыктанып атса, биз ошол дагы өзүбүзгө өзүбүз сыймык болот
дегенде ошо ата-энебизге жакшылык каалайбыз, бактылуулук, узун өмүр, биздин ошо сыйырма тосту көрүп эле жүрө берсин. Сөзсүз түрдө баягы баланын келечектеги мыкты бир кадамына, мыкты бир максаттарын көрүп дагы да болсо кыймылып калат экен. Берейин деген суроом, алдыдагы кандай максаттар бар дагы? Алдыда Кудай буйруса 2022 бүтүп атат буйруса. 2023кө өзүбүздүн чыгармаларыбызды элге тартуулап көрсөкпү деген өзүбүз чыгарганчы. Каверди бир аз токтотуп, азайтып анан. Демек баягы ыр жазып ийген жайың дагы бар экен. Бир аз оон сөзү менен жазып, анан ошо элдин сынына коюп, секинден коюп келатабыз. Башка ырчы досторубузга берип, алар да аткарып жүрүшөт. Ошондой жаңылыктар менен буйруса. Жаңы жаңылыктар менен бөлүшөбүз буйруса 2023. Баягы студияны кеңейтип, Бул жылы эми алып, чыгармачылыкка өтө кириш алган жокмун. Бул жылы биз мындай үстүктөн карадык. Кудай буйруса. Эмне жылы жакшы күч менен, жакшы амбиция менен. Бул жылы баягы таразага ташты салып көргөн экенсиңер да? Кандай болот болду экен? Болбойбу деп көрдүк. Жакшы. Кичине даам ынтатып, эң сонун анан айтат эмеспи, негизи кыргызда бир жакшы сөз бар да. Кыргыздын ар бир эле айтылган сөзү бул чындыкка туура келет, анан соо жүрөктөн ыр жаралбайт деп коет да. Соо жүрөк. Соо жүрөктөн ыр жаралбайт. Маселени кесиптешим кабыргасынан койду силерге. Анан Соо жүрөк болгондо мен башкаларды билбейм кандай учурда ыр жазат. Мен маанайым чөккөндө ыр чыгат да мен. Мына демек ошону сурап аттым эле да. Ошол баягы Алтынай эже менен ырдаганда бир аз эми элдин алдында жүргөндөн бир аз ар кандай комментарийлер болот экен. Анан ошолорду окуп алып көңүл чөгүп бир ыр жазгам да. Алтынай эже менен капа болбо деген ырды ырдаганбыз. Ошол ырды да чыгарып, негизи көпчүлүгү ошо маанайым түшкөндөр жазат экен. Кесиптешим негизи суроонун төркүнү жүрөгүң минутасына канча мүнөттө согуп, аякты тарапты ким деп согот деген суроону берип турат да. Азырынча эч кимди карап сого элек. Бирок согот а. Жүрөктө бирөө барбы деген суроо. Жүрөктө азырынча эч ким жок болуш керек. Экөөчө Эми аларды айтпайм. Жандоочу кийик аттырат деп жанын эле ырдап жүрбөстөн бул жакшы чөйрөдө жүрөк маселесинде дагы достун чогуу чечишип, Ооба. Негизи экөөбүз көптөн бери эле чогуу жашайбыз. Экөөбүздүн багытыбыз бир, экөөбүз бир эле жолдобуз. Менден сурагыла мен айтып берем дебейсиңби? Досумдун сырларын эч кимге айткан эмесмин, эч кимге айтпайм дагы. Бул кандай чечим чыгарса мен ошого макулмун. Бул туура эмес нерседе жүрсө оңдоп коюшум мүмкүн, бирок эч качан буга каршылык көрсөтпөйм. Бирок негизи экөөбүз бир күндө 4-5 жолу уруша беребиз да, мындай тамашалашып. Негизи чыныгы достор ушул баягы чындык үчүн чыркырап, бетке айтып, баягы бир үй бүлөдөгүдөй инсандар дагы жашап турат экен да. Ошол себептен болуш керек деп айтып. Жаманды жашырып, жакшысын ашырып, Нарынды болсо кичине катачылык кетирсе, жок, ал андай катачылык кетирген жок. Мен кетирдим деп, Анткени кандай учур болгондо дагы бирөөнүн кемчилигин өзүмдүкү деп кабыл алып койгон дагы бул бир чети жакшыраак деп коет. Анан Нарын мырза айтсаңыз, Бекболдун сизге жакпагандагы мындай бир сапаттары болсо керек, кантип болот? Жөн эле жерден уруша бербейт да. Бетине эле айтып коюңузчу ушул жерде мен чындыкты айтканды жакшы көрөм өзү негизи. Бекбол өзү жакшы мындай ичпейил, оозун ачса жүрөгү көрүнгөн инсан да негизи. Анан бирок кээде мындай мен мага эле болуш керек, теңсиңбегендей мамиле кылып коет да. Кээде мындай сүйлөп атсаң укмаксам боло эле. Ал жакшы. Бир сөздү 3-4 жолу кайталайм да. Анан күйүп-бышып урушуп кетебиз ошол жерде. Мен адам катары признавать этпей атасыңбы мени депчи. Ошентип көп эле урушабыз. Демек, сиздин чыдамыңызды байкайт турбайбы? Бул канча кайсыл жерге чейин чыркырап жетет болду экен да? Бирөө менен жазышып аткан учурда бирөөлөр менен жазышып калганда бизге ар кандай заказдар келип калат. Ошолорду жазышып атканда бул да ошо кичине кычашып сүйлөп калат. Ошону көп айтам да, мен телефон менен жазышып атканда да угат да баары. Жооп берип койбойсуңбу деп ушабыз. Эң чоң көйгөй ошол. Ошол. Демек, ушул көйгөйдү чечели анда. Внимание требует. Андан көрөк Бекболуну таштап, сиз өзүңүздүн жүрөгүңүздүн ээсин табыңыз. Сен карабай коюшуң керек да. Ошол
ошондо бек болууга 2-3 жолу кайталап айтпай каласыз. Анда да таарынабыз, сен сүйлөбөй калдың, сен эме көтөрүлүп кеттиң деп. Ушул достук деп калдык, келиңиздер эми достуктун чегин сатпаган, чынында бул дос деген сендей дос болот деп чынында айтат эмеспи? Анан анысыңардындай достук жөнүндө сиздерден бир чыгарма алсам? Булдан да дос жөнүндө Султан Сатыралиев агабыздын досума деген эле адам. Ошол жакшы тексттер жагат мага, ошолор жаратышын. Жалпы эле биздин досторго арнайлы, э? Дос деп жүргөн инсандарга. Жакшы. Менде бир дос бар, мени жакшы тааныган. Менде бир дос бар, кетким келбейт жанынан. Менде бир дос бар, көрүшпөсөк сагынам. Менде бир дос бар, артык көрөм барынан. Менде бир дос бар, жүргөн жерим айрандай. Менде бир дос бар, дили таза айрандай. Менде бир дос бар, тууган болуп калгандай. Менде бир дос бар, мактан алам аргандай. Эй достор, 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 досторум менин. Эй бале. Барыңардын сырыңарды жакшы билем мен. Достор, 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 досторум менин. Ынтымакта бололучу жалгыз тилегим. Менде достор көп, жан дүйнөсү асылдан. Менде достор көп, тез таарынып жазылган. Менде достор көп, сыры ичке катылган. Менде достор көп, пайдаланган атымдан. Менде достор көп, акчасына чиренген. Менде достор көп, атасына ишенген. Менде достор көп, барда жокто билинген. Менде достор көп, көп иш келет тилинен. Достор, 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 досторум менин. Барыңардын сырыңарды жакшы билем мен. Ай достор, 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 досторум менин. Ынтымакта бололучу жалгыз тилегим. Ай баракелде. Бул жашоодо негизи чындыгында достун өзгөчө таасири чоң. Бул эле жашоодо эмес, акыр кыяматка барганда дагы ар бир адам өзүнүн соопторун ар кимге бере албай турган учурда бир гана жакын досу өзүнүн соопторун бөлүшөт экен. Андыктан акыреттик дос болгула дейбиз. Чынында мына ушул жашоодо кандай гана кыйынчылыктар болбосун, аны көтөрүп кетүүдө жаныңда жакшы бир ишенген адамың болуш керек дейт. Сиздердин дагы ушул жаныңыздарда ишенген, чиренген ушундай адамыңыздар болсун. Ал чынында ушул биздин оорубузду колдон алган, жеңилибизде ага жардам берген ушундай достор болуш керек да чынында эле. Анан кандай десем, мисалы жашоодо сиздер мындай бир болот го, жашоодо адамдар өздөрүн мен ушундай адам катары өзүмдү көргүм келет деп максат коёт. Кээ бир адам мен ушул нерсеге жетем деп максат коёт. Кээ бири болсо эмне кыларын билбестен эле бир нерселердин артынан чуркап жүрө беришет да. Анан чынында ушул жашоодогу эң башкы сиздердин максатыңыздар. Жашоодо максат ушул жараткандын анан ата эненин ыраазычылыгын табуу биринчиден. Андан кийин чыгармачылыкка келе турган болсок, максатка. Мен буга чейин өзү максаты жок жашачымын да чыгармачылыктачы. Анан ушу акыркы күндөрү жакшы максаттар менен бир гана Кыргызстан эмес, Казакстан, Өзбекстанга дагы бир аз салымымды кошсом, ошол жака чейин таанылсам деген жакшы ой тилектерим бар. Кудай буйруса ошонун аркасынан иштеп атабыз. Анда буйруса алдыңкы күндөрдө жакшы жаңылыктар менен бөлүшөбүз. Жакшы. Бирок мындай биз нарын экөөсүндай бир чыгармачылыкта жеңип жүргөн мисалы адамдар бар да, биринчи орунда, экинчи орунда деп өзүнө ошондой койгон. Биз негизи антип монтип максат койбойбуз, биринчи орунга биз чыккыбыз келет депчи. Биз болгону өзүбүздүн жан дүйнөбүздү, ошо өзүбүздүн сезимдерибизди элге жеткирип, жана ошондой эле башка мамлекеттерди дагы өзүбүзгө мындай өзүбүздүн маданиятыбызды көрсөтүп, өзүбүздүн мындай кыялыбызды билдиргибиз келет ошол аркылуу.
ошол эле биздин максат эми бир нерсени жеңиш эмес болгон биздин мындай. Демек жан дүйнөгө ошол өзүңүздөрдүн жан дүйнөңүздөргө бир тынчтык алып келүү, эң сонун. Мындай адамдар айтып аткан негизи бир колум менен ачуусу келсе, экинчи колум менен баштап коет. Анан бир учурда адамдар өзүн жеңе албай калган учурлар болот. Кээ бир учурда анан чынында эле ушул ачууңуздар келип атканда кимиңиздер бири-бириңиздерди басып коесуздар? Кимиңиздердин ачууңуздар биринчи келет? Экөөбүз бул жини келип атканда мен унчукпагам. Мен жиним келип атканда бул унчукпагат да. Биз ошентип негизи бирок бетке айтабыз да, сен монтип мындай нерсени кылып атасың, туура эмес кылып атасың. Давай мындай нерсени кылалы деп ошо комнатадан чыкпай эле сүйлөшөбүз да. Анан экөөбүз жакшы чечимге келип алып, дальше кыргызда бир жакшы сөз бар. Тиги алдуу акыретке коет дейт, алсыз акыретке коет депчи. Анан чынында кимиңиздер кандай болгон күндө дагы бири-бириңиздерге ушундай жөлөк болгон адамдардан болуңуздар, жөлөк болгон достордон болуңуздар. Ооба. Арачылык билдиребиз эми. Сиздерге да рахмат. Бизге бир жакшы маанай тартуулап, бизге эмес жалпы кыргыз жумурай журтчулугуна бир жакшы ырларыңарды арнап бердиңер. Рахмат, чыгармачылыгыңар мындан ары дагы өркүндөй берсин, көз тийбесин, сөз тийбесин. Жаман сөздөн, суук сөздөн алыс болуп, кыргыз элине кызмат кылып. Күнүңөр өчпөсүн. Эң башкысы дагы алгылыктуу, эл сүйгөн, элдин жүрөгүнөн түнөк тапкан чыгармаларды аткарып, буюрса мына 2023-кө аз эле калды. Бир саналуу гана күндөрдөн кийин буюрса жаңы жыл да келет. Жаңы жылда силерди жакшы ийгиликтер менен, жакшы тилек, жакшы ниеттер менен күтөбүз. Буюрса дагы сиздердин балким өзүңүздөрдүн дагы жеке автордук жакшыларыңыздар чыгып, мына ошолор менен ушул жаркыраган биздин дагы студиябызда чогуу биргеликте ошолорду ырдаган күнгө жеткирсин. Бизде бүгүн ошол биздин сонун баарыбыздын жүрөгүбүздөн түнөк тапкан ырларды аткарып жүргөн, музыкасын жазып элге тартуулап жаткан Бекбол мырза менен Нары мырза болду.